Мен айтарым, азыркы шайлоо мурдагы шайлоолордон чоң бир айырмасы бар. Азыр партиялык тизмеде болсо дагы, ар бир талапкерге добуш бергенге элге мүмкүнчүлүк түзүлдү. Партиянын дагы добуш берет, ошонун ичинен жүрөгү менен, ал биринчи катарда турабы, акыркы катарда турабы, добушту көп алса, мандат ошонуку болот. Ошон үчүн Ибрагим агабыздын шайлоочулары, канчалык сиздер добушту көп берсеңиздер, биринчиден, партияга да пайда и Ибрагим агабыздын өзүнүн ошол күчтүүлүгүнө, катуу иштей турганына, аты аламга чыгып кылган адамдын ар намысына аябай чоң жардам болот. Мен программада айтпайын, башка дагы айтпайын. Бүгүнкү күндө мугалимдер, врачтар, айыл өкмөттө иштегендер жана башканын баардыгы моундай партиялар келсе, талапкерлердин чогулушуна барганга болбойт деп коюптур. Бул туура эмес. Мына кечээ студенттер Ош шаарында биз жолугуш өткөзгөндө келип катышканы үчүн бүгүн куугунтукта жүрөт. Агайлары куугунтукта жүрөт. Бирок конституцияда жазылып турат да, ар бир жаран, Кыргызстандын жараны 18 жашка чыккандан кийин ал шайлоого укуктуу деп турат. Ал бирөөнү шайлош үчүн сөзсүз түрдө барып, анын программасын угуш керек. Анын программасын окуш керек. Анан кийин шайлайт да, тандоо. Мына мисалы, ол жерде милиционерлер турат. Булар да бюджеттиктер. Булар бизди угуп атат да. Анда булардын жетекчисин да иштен айдаш керек бүгүн. Бул кандай? Бул туура эмес да. Бул туура эмес. Биз мэриянын алдында өткөздүк. Мэриянын Ош шаарында кызматкерлери айнегин ачып коюп укту. Ошолор чыгып укканга иштен айдайбыз дейт экен. Айнегин ачып коюп уккан үчүн анда мэрди дагы иштен айдаш керек. Бул деген сөз, бүгүнкү күндө ушу жерлердеги кадрлардын сабатсыздыгы деп эсептейм. Мына биз азыр кыргыз чек чекте болдук. 80ге чыккан бир апа менен бир агам туруп суроо берди. Биздин малды уурдап кеткенине, дейт, уже 3 ай, 4 ай болду, дейт. 10 кара малын уурдап кетти. Ыйлагыдай болуп айтат. Ушу милиция издебей атат дейт. Ошол жерде иштеген участковый кыйын иштеген экен. Ол кара малды уурдаган үчүн аны иштен алып коюп туруп, ал Москвага кетип калыптыр. А бүгүнкү келген издеп дагы койбойт экен. А бирок кечээ Азаттык партиясы Алайда өткөзгөндө бирөө заправканын жанында сүрөткө тартып коюптур. Мынантип машиналар очередте турат десе, Ош шаарынан 12 милиционер барып, ошо 3 күндөн бери ошо менен заниматься этип атат. Ошол 12, 13 следователь барып, кыргыз чекке барып уурун издебейби? Милициянын кыла турган иши жокпу? Милиция эч качан саясатка аралашпаш керек. Милициянын кыла турган иши элдин коопсуздугу. Ошол ууруну, хулиганды жана башканы издөө. Мына азыр ошол бир адамды, мурунку аким болуп жүргөн адамды бүгүн больницага жаткырышты. Жетим ишекке чыкканды. 8 следователь барып алып ошол жерде отурат. Кыла турган иши жок башка. Бул деген сөз саясий куугунтуктоо деп коет. Андан эч ким коркпойт. Алла Таала пешенеге жазса, канчалык бут тоспосун, партия өтөт. Баардыгы Алладан и элдин жүрөгүнөн. Мен башка сөздү айтайын дедим эле, баятан бери телефонго чалгандан жиним келип айтып атам ушуну. Качан адилеттүүлүк болот деп. Былтыр дагы элдин баардыгы көтөргөн 3 маселе. Биринчиси пособия, бул Кыргызстан боюнча болуп аткан проблема экен. Экинчиси чек маселеси. Бир аксакал туруп айтты: балам, мына менин балам дейт. Могул онун баласы дейт. Ал да чоңоюп, анын баласы чоңоюп аял алайын деп калды. Баардыгыбыз бир үйдө жашайбыз, чек жок дейт. Жер үлүшү берилбей, пенсияга чыга албай отурат. Былтыр депутаттык талашта бир жыл отурган депутаттардын 70%ы келип укпады беле ошону? Мен бир жыл кулак төшөп отурдум, качан ушул жалпы элдик проблема болгон үч маселени көтөрөт экен деп. Бири да көтөрүп койгон жок, бири дагы көтөрүп койгон жок. Пособияны болгону мына Ибраим агам айткандай, бир кагазга мыйзам жазып, бала төрөлгөндөн баштап 18ге чыкчаң монча сумма пособие алат, болду, бир кагаз мыйзам. А бүгүн кайра келип үгүттөп, сулуу сүйлөп жүрүшөт. Парламентке чимкирик деген аттын жабышканы мен үчүн дагы оорураак, себеби мен дагы эки жолу депутат болгом, 2 жылдан болсо дагы.